Мына ушундай маанилүү кесип ээлерине бүгүнкү күндө биз ар тараптан колдоо көрсөтүүгө далалат кылып келебиз. Мунун эң алгачкы кадамы катары мугалимдердин мээнетин татыктуу баалоо иретиндеги айлык маяналардын көтөрүлүшү болсо, андан кийинки кадамдар бүгүнкү жакшы саамалык катары мектептердин курулушу болуп отурат. Ошондой эле дүйнө жүзүндөгү алдыңкы окуу жайларында окууга түрткү бере тургандай кылып, билим берүү системасында бир топ реформаларды жүргүзүүгө белсенип киришүүдөбүз. Кадырлуу эже агайлар, Кыргызстандын жаркын келечегине даңгыр жол салуу сиздердин колуңуздарда. Элибиздин өнүккөн Кыргызстанды көрүү насиби дагы сиздерден түздөн түз көз каранды. Келечек муундарыбызга татыктуу тарбия, терең билим берүү жоопкерчилигин аласыздар деп бекем ишенем. Биз өлкө жетекчилиги сиздер менен биргеликте гана билим берүү тармагында олуттуу ийгиликтерди жарата алабыз. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат деп накыл кепте айтылгандай, билим аркылуу гана бийиктиктерди багынта алабыз. Сиздер берген билим тарбия ар бир жетектеген жеткинчектин жүрөгүндө түнөк таап, Кыргызстаныбызды ар тараптан өнүктүргөн уул кыздарыбыздын аздектеген агай эжелеринен боло аласыздар деп абдан үмүттөнөмүн. Сиздерге кажыбас кайрат, бекем ден соолук, иштериңиздерге албан-албан ийгиликтерди каалаймын.